Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байту каналынын катталуучулары! Бүгүн 14 июль 2021 жыл, Кара Суу базарындабыз. Бүгүнкү чыгарылышта көпчүлүк агалардын, эжелердин суроолору боюнча бытовой техникалардын бааларын бир катар тартып көрсөтмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Азыр ушул светофордон бери жака карап басып келгениңиздерде, мына ушул үстүндө «Техномакс» деген жазуу бар. Бул бир аз азыр жыртылып кетиптир негизи. Ушул жактан келип, мына рекламанын астынан бул жака карап келсеңиздер, ушул «Техномакс» бытовой техникалар тарапка карап барасыздар. Азыр ушул жака кирип, биз бытовой техникалардын бир катар бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Мына ушул жерден киргенде эле могул үстүндө дагы жазылып турат, «Техномакс соода борбору үйү» деп, дүкөнү деп. Ушул жерге келип кирип көрсөңүздөр болот буюрса. Саламатсыздарбы! Азыр ушул бир четтен агаларга, эжелерге бааларын айтып кетели. Могул газ плита, ток плиталарды катар бир четтен айтып кетели. Мына канча болуп атат? Фирмасы кайсы фирма? Эпайн фирмасыныкы. Чисто турецкий, оригиналдар, 16 000. 16 000ден. Мына лакчы? Бул да ошол ценада мына. Үчөө расцветкалардын, расцветкалар экен. 16 000 сомдон кеми бар дейт. Кеми дагы бар же болушу аз? Кеми болот дейт буюрса. Кийинкилеричи? Кумтер фирмасыныкы, 14 500дөн болот. 14 500дөн, өтөрүз же 14 500дөн экен. Бул деле расцветка же? Бул бир эле, ак түсүндө. Бир ак түстөгү, ушул могул жалгыз экен. Кийинкилери? Бул Авес фирмасыныкы. Авес фирма. Акчасы 14 000. 14 000 сом. Эко газ, эко. Эки электрический. Эки электрический экен. Бул дагы? Бул да Метсан фирмасынын, ошол Кумтердин эле ценасында, 14 000. 14 000 сом. Булардын жана лазерный дегендер силерде жокпу? Лазерныйден жок. Лазерныйден жок. Булардын эң арзаны канча болуп атат азыр? Эң арзаны 11 500дөн башталып, 34 000ге чейин. 11 сомдук азыр барбы ушул жерде? 11 000 сомдук бар ушул жерде? 11 500 сомдук ушул жерде бар. Азыр ошону дагы көрсөтө кетели, бар дейт. Биринчи көрсөтүп болду, андан кийин ушул катар эме кылабыз. Андан кийин мына ушул, 11 500 сом ушулар болуп атат экен. Андан кийин эң кымбаттары ушул 16 000 сом дедиңизби? 34 000ге чейин. 34 000ге чейин болот экен ушул плиталардын. Андан кийин бул плиталар боюнча көрдүңүздөр катар, көрдүңүздөр. Азыр ушул жеттен эми бир телевизор боюнча да айта бересиз, телевизор боюнча да айта берет экен. Ушул эң үстүнөн биринчи баштайлы, LG. LG фирмасыныкы 23 000дөн болот. 23 000 сомдон. Кайсыл эме, производство? Россия. Россия. Андан кийинки Опель фирмасы. Opel. Канча булар? Кытайда. Кытай. Баасы? Баасы 18 000дөн. 18 000 сомдон дейт. Мына Голденчи? Голден фирмасыныкы бар, 15 500дөн. 15 500 сом экен мына Голден фирма. Анан жанында аты жок телевизор бар, 12 000дөн. 12 000ден. Одан кийин Samsung фирмасынын бар, интернет менен, акчасы 14 500дөн. 14 500дөн экен бул. Tcell фирмасыныкы бар, акчасы 13 500дөн. 13 500. Мына Samsung анан жана үстүндө Samsung. Бул без интернет. А, без интернет. Без интернет канча? 12 000дөн. 12 000 сомдон. Мындай чоң Samsung телевизорлор дагы. Samsung оригинал, российский сборкасы, акчасы 38 000дөн. 38 000 сом. Качество бирок өтө сонун экен мына Samsungда. Кийинкилерчи? Кийинки Кытайдан сборка болуп келгени бар, интернет менен, акчасы 22 000дөн. 22 000 сомдон. Булар эко бир? Бул без интернет. Без интернет. Интернети жок. 19 000 сомдон. Рекорд? 17 000дөн. 17 000 сом экен. Андай мындай өтө чоң телевизор да бар экен бул. 55 дюйм. Канча бул 55 000? 68 000. 68 000. Flex фирманыкы. Российский. Ошол 55 дюймда Samsung фирмасыныкы бар, интернет менен, акчасы 45 000дөн. 45 000 сом Samsung фирманыкы. Анан бул LG. LG фирмасыныкы бар, акчасы 38 000 болот. Бул да Россия сборкасы. Россия сборка, 38 000 сом, э? Кийинкисичи? Skyworth фирмасыныкы бар, 16 500дөн болот. 16 500 сомдон болот экен ушул мына. Андан ушул катар эми биринчи аристондордун баасын билечи. Аристондор да бар экен. Аристондун түрү бар экен. 10 литрден 100 литрге чейин бар. 10 литрден 100 литрге чейин. Мына Артел фирманыкы. Артел фирмасыныкы, акчасы 8000. 8000 сом. Канча, 80би? 100 литр. 100 литрлик. Эколайн фирмасыныкы бар, бул да 100 литрлик, акчасы 8500 сом болот. 8500 сом экен, а? Бул 50 литрликтер. Эколайн фирмасыныкы 5500 сом болот. 5500 сом, э? Анан Мидия фирмасыныкы бар, 5000 болот. 5000ден. Анан Термомикс горизонтальный болот, акчасы 12 500 сом болот. Горизонтальный турат, э, мондайдан? Горизонтальный. Ошол эле горизонтальный Гарантер фирмасыныкы бар, 11 500 сом болот. 11 500 сом. Витра? Бул уже 80 литрликтер, Витра фирмасыныкы, акчасы 6500 сом болот. 6500 сом, э? Анан могу Гарантер фирмасыныкы бар, российский, 3 жыл гарантиясы менен, акчасы 7500 сом болот. 7500 сомдон. Мына, Аристонун баалары ушундай. Эми бир катар холодильниктердин баасын билип кетели. Катар, буюрса, акырындык менен чекеден тартып кетип атабыз, буюрса. Блеск фирманын холодильниктери экен. Фирмасыныкы, акчасы чаканыраак десеңиздер, 15 500 сом болот. 15 500дөн. Анын жанында 16 500 сом болот. 16 500 сом, Анан чоңураак. бул No Frost системасы, шамал менен муздаткандар. Акчасы 21 000ден болот. 21 000. Булары бар, 19 500дөн болот. Бул капельный системасы. 19 000 дедиңиз, э? 19 000. 19 500 сом. Бул ак түсү 15 500дөн болот эже. Ак түстөгүчү? Ак түстө ошол ценада болот. Ошол экөөнүн расцветка кылып коет экен да. Расцветкасы. Бул No Frost система 24 000ден болот. 24 000 сом. Мына, чоң экен. Узундугу канча чыгат? Бир 57дей болуп калат. 1,57 чыгып калат экен. Могулчу? Бул да Блеск фирмасы, капельный система, акчасы 23 500 сом. 23 500 сом экен. Бул ошол серый түсүндө. Серый түсүндө. Баасы бир, а? Баасы бир. Могу холодильниктерчи? Оазис фирмасыныкы. Акчасы могу 17 500дөн болот. 21 500дөн болот. Чоңу 21 500 сом. 22 500дөн болот морозилкасы. Катар баасын айтып кете берели. 23 500дөн болот. 23 500 сом. 2 метрликтери 26 000дөн болот. Могул 2 метрлик экен. 26 000ден болот. 26 000ден болот экен. Булар No Frost система болгон үчүн бир аз кымбатыраак болот. No Frost система экен мына. Ушул экөө. Бул жагы Атлант фирмасыныкы. Атлант фирма Белоруссияныкы. канча бул? 22 500 сом болот. 22 500 сом экен мына ушул. Эң чоңу ушул окшойт мына. Эң чоңу мына, морозилкасы да төрт камера. О, морозилкасы мына төрт камералуу, ичин көрүңүздөр мына. Өтө чоң холодильник экен. Бул канча? Акчасы 36 000 болот. 36 000 сом. Ступасы бар. Ступка дагы болот экен буюрса. Узундугу канча чыгат ушунда? 2 метр. 2 метрлик экен мына узундугу. Бул кондиционер өзүңүздөрдүкү экен, а, бул жагы мына экөө. Азыр пока что мына 25 квадрат метрлик, 35 квадрат метр. 35. 25тиги башталышы 16 000ден башталат. 16 000ден башталат. Булчу? 35 квадрат метрлиги 18 500дөн башталат. Бул минус плюска да иштей береби, ысытат дагы? Ысытат дагы. Ысытат дагы экен мына. Азыркы жайкы сезонго аябай керектүү. Ысыта тургандары 21 000ден жогору башталат. 21 000ден жогору башталат ысыта тургандар, а? Андан бул жерде эми стиральный машина боюнча мына көпчүлүк эжелер аябай көп сураган. Ушул жерде мына катар бар стиральный машина. Азыр ушул четте бир сурап кетели. Кайсылар канча болуп атат? Бул Посудомойка. Посудомойкаларбы? Бул ал жагынан окшойт, а? Бул встроенный. Встроенный. Стиральный машина десеңиз, бул жак. Мына стиральный машина катар окшой. Бейст фирмасыныкы, фирмасы итальянский, Россия Липецкая областынан сборка болуп келет. Акчасы бунуку 22 500дөн болот. 22 500. Могулуку бир же разница? Бул саат көрсөтөт, бул саат көрсөтпөгөн, 20 500дөн болот. 20 500 сом. Анан бул 5 килограммдыгы саат көрсөтпөйт, акчасы 19 000. 19 000 сом. Кийинкиси мына саат көрсөтөт. Саат көрсөткөн 6 килограмм, таза оригинал российскийлер мыналар. Акчасы 20 000ден болот. 20 000ден. Тазалар экен, а? Анан ошондой эмелери бар, мына 18 000ден болот. 18 000 сом мындай. 18 000ден. Көрдүңүздөр, ушулар 18 000 сомдон экен. Анан булар бар, 17 000ден болот. 17 000. Бул жерде бар эле, бул жерге уже Беко келди. Беколор келди. 14 500дөн башталат. 14 500 кайсыл? 14 500 сомдон 5 килограммдыгы. 5 килограммдык 14 500 сом ушул. 15 500 6 килограммдыгы. 15 500. 16 500 7 килограмм. 16 500 7 килограммдык экен мына. Нолчу? Голланд. 17 000. Голланд фирмасы. Голланд фирманыкы 17 000 сом. Китайский. Авианс? Авестер 16 800дөн. 16 800дөн. Аркы бетинде башка фирмалардыкы барбы? LG фирманыкы. LG фирманыкы дагы жакшы болуп дешет. LG фирманда бир Фирмасыныкы бар. Samsung фирмасыныкы 19 000ден башталат. 19 000ден башталып, Мына оригинал Samsungтар десеңиз, 45 000ге чейин бар. Мыналар 45 000ге чейин. Мына 45 000, 03. 03 чисто 45 000 сом экен, бирок мындай көрүнүшүнөн эле качествосы жакшы көрүнөт экен, мына караңыздар. Кийинкилеричи? Кийинкилери мына 23 500дөн. 23 500дөн. 22 500дөн. Анан бул 8 килограммдыгы 26 500 сом болот. 7 килограммдыгы 25 500 сом болот. 25 500 сом. Булар 20 000ден, мынабусу 19 000ден. 19 000. LGларчы, LGлар? LGлар башталышы 20 500дөн башталат. Анан бул чоңдору, 9 килограммдыктары. Акчасы 48 000ден болот. 48 000ден. Эң чоңу. Анан могул 8 граммдыгы бар, акчасы 45 миңден болот. 45 миңден. 7 килограммдык? 7 грамм сенсорный, добавки бельелору бар. Кийимдериңиз калып кетсе, кийимдериңизди кайра басып кошсоңуз да болот. Акчасы 33 миңден болот. 33 000 Анан сом. ошонун эле простой функциясы, акчасы 26 миңден болот. 26 000. Бул дагы уже. 6,5 килограммдыгы бар, акчасы 23 миңден болот. 23 000 сом ушул, а? 23 000 сом дейт. Анан бул Кытайдын өзүнөн келген LG, акчасы 39 миңден болот. Мына ушул, а? 39 000 сом экен. Эң четтеги мына аяк. Эң четтеги бул ошол эле качестводо иштеген, акчасы 25 миңден. 25 000 сомдон. Кытайдын өзүнөн сборка болуп келген, качествосунда иштеген. Кытайдын өзүнөн, мына. Андан кийин бул холодильниктерде сатылууга чыгат сиздерде. Мына БС фирмасыныкы, витриновый холодильник, акчасы 36 500дөн болот. 36 000 сом. Бул магазиндерге коюп иштетилүүчү холодильниктер. Экинчиси? Клео фирмасыныкы, 30 миңден. 30 000 сом, а ушул? 30 000 сом экен, мына караңыздар. Андан кийин булар 220 вольт менен эле иштейт, а? Ооба. 220 вольт. Бул жерде мына мясорубкалар боюнча да тартып кете берели, эжелерге керектүү буюмдар. Булар, мясорубкалар канча болот? Мясорубкалар азыр, данный момент бизде 2,5 миңден башталат. 2,5 миңден мына Бош фирмасыныкы бар, 3500дөн Добрыня фирмасыныкы бар, 4500дөн мына Сезам фирмасыныкы бар. Сезам. Анан Арзун фирмасыныкы бар, акчасы 6700 сом. 6700. Качествосу жакшылар ушул. Качествосу жакшы, ушул эки болуп атат, а? Анан мына блендерлер, а? Миксер. Эме, миксерлер. Блендер, миксерлер 350 сомдон башталып, 1700гө чейин. 350 сомдон башталып, 1700 сомго чейин экен блендер, миксерлердин. Мына соковыжималкалары? Соковыжималка. Канча булар? Булар 2000ден болот. 2000ден. Анан ошол эле жакшылары бар, могу 5500дөн болот. Мынанысы? 5500 сом. Мына ушулар 5500 сомдон. Булар эми катар микроволновкалар. Микроволновкалар. Канчадан булар? 4000ден башталып, 21 500гө чейин. 21 500гө чейин. 4000ди кайсылар? 4000де мына башында биринчи ак түстүү Дайва фирмасыныкы. Мына 4000 сом ушул чакан экен, кичинекей местан дагы анчалык элебейт экен. Эми үтүктөрдү айтып коюңуз, канчадан болуп атат? Үтүктөр 350 сомдон башталып, 1500гө чейин бар. Мына 1500 сомго чейин мыналар, э? Андан кийин духовкалардын? Духовкалар 2800дөн башталып, 9700гө чейин бар. 2800дөн башталып, 9700 сомго чейин бар экен. Эң арзаны кайсыл? Эң арзаны бул. 2700 сом ушул. 2700 сом эң арзаны ушул экен. Самдан, а? Самдан фирманыкы экен. Эң кымбатычы? Эң кымбаты. Эң кымбаты ар жагынан экен, азыр ошол жактан дагы көрсөтө кетели. Бар. Вентилятору дагы бар мунун ичинде, анан лампочкалар дагы. Лампочкасы жана плюс вентилятору да бар экен. Бул баардык жерге тогу менен ысыкты жеткирип бере турган вентилятор бар экен анда. Вытяжкаларчы? Вытяжкалар 2800дөн башталып, 9000ге чейин бар. Мындай өзүнүн бюджетный ортолору кайсылар болуп атат азыр? Ортолорду көрсөңүздөр, могу Корея фирмасыныкы бар, акчасы 4500 сом. 4500 сом орто. Үч түсү бар. Үч түсү бар экен мындай, караңыздар. Баары ушул үчөө 4000 канчадан дедиңиз? 4500 сом. 4500 сомдон экен. Уступка дагы болот экен буюрса. Могул пылесостордунчу? Пылесостор 3800дөн башталып, 21 500гө чейин бар. 3800дөн башталып, 21 500. 21 500 сомго чейин. Ошондо азыр биз эң арзаны менен кымбатын көрсөткөлү, ар бирине көрсөтсөк, бир аз убакыттан туруп калат экенбиз. Эң арзаны кайсылар ушунда? Эң арзаны баш жагында. Бул баш жагында болот. Мына эң мына ортолуктагы мына. Ошол кичинекей 3800дөн, 4000дөн. 3800, 4000 сом. 4200дөн болот. 4200. Булар 21 500дөн болот могу. Ушул эң кымбат ушуларбы? 21 200, 500 сом. Анан мыналар бар, 6800дөн болот. 6800. Panasonic фирмасыныкы бар, 13 500дөн болот. 13 500дөн. Анан Hitachi японский фирмалар бар, 8500дөн, 9500дөн. 8500, 9500. Анан могу LG фирмасыныкы бар, 10 500дөн болот. Анан могу Samsung фирмасыныкы бар, стаканчик десеңиздер, акчасы 9000ден болот. 9000. Анан могул жанында Samsung мешочный бар, 8000ден болот. Анан могул Samsung тоже кичинекей чакандаак, акчасы 4800дөн. 4800дөн. Эми бул жакта магазинге коюла турган морозилка, холодильниктер да бар экен, а? Ушулар магазинге ылайык да, мороженое бүт эмеге. 500дөн башталат. 14 500дөн башталат. Кичинекей чакандары. Мына эң кичинекей ушулар окшойт анда. Ошол. Ясин фирманыкы экен. Анан Чангер фирмасы. Мына ушуга магазинге, андан үйгө мындай чакан бир иштерге кылсаңыздар да болот экен. Андан бул чоңдоручу, эң чоңу кайсыл? Эң чоңу 400 литрге чейин бар. Кайсыл? Бул жакта. Мыналарбы же мыналар? Бул канча эң чоңу? 29 000. Бул 29 000 сом. Бул литрине да айтып болчу эле, литри канча мунун? 400 литр. 400 литрлик экен. Мына караңыздар, мына магазинге алам десеңиздер, издегендер көп болот атат, сурап атат магазиндерге кое кылайын деп. Мобу дагы бар, 28 500 сом болот. 28 500 сом. Мындан бул үчөө эле болгон, а? Бул үчөө. Үчөө эле. Магазинге көбүнчө пельмень сельмень салганда ушулар керек болот. Канча дедиңиз баасын? 28 500. 28 500 сом экен. Мына экөө бир аз размери кичинекей. Бул кичинекей, 227 литр. 227, 27, а? Жок, 271 литр. 270 литрлик экен. Көрдүңүздөр, мына ушундай каалайын издесеңиздер да, келсеңиздер болот. Номерлерин ушул экранга жазып коебуз, ошол номерлер боюнча дагы байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бул жерге келсеңиздер, бул жерден бытовой техниканын баардык түрүн табат экенсиздер, агалар, эжелер. Ушул жерге дагы келип көрүп, өзүңүздөргө жакканын тандап, айтылган баалардан дагы плюс уступкалар да болот экен. Келип, өзүңүздөргө жакканын дагы баалашып, ал өзүңүздөр соода кылып алсаңыздар болот экен буюрса. Мына, урматтуу агалар, сиздерге бүгүн Кара Суу базарындагы бытовой техниканы көрсөттүк. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийга калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.